Ассалому алейкум, туугандар! Биз кам кирпич куюп атабыз. Азыр кыска нуска түшүндүрөм. Былтыр эки клиенттен 20 миңден 40 миңге кирпичке заказ алгам. Размери 24, 12, бийиктиги 9. Азыр сатылышы 5 сомдон сатып атабыз. Кышта заказ берсеңиздер, 4 сом 50 тыйындан бабаш алганбыз. Так, минимум 10 миңге заказ алабыз, а так 18 000, 20 000 бир үйгө жете турган кирпичке заказ алабыз, андан ылдыйына албайбыз. Так, биринчи ценаны тактап туруп, 10 миңдикин бир алабыз. 10 миңди куюп бүткөндөн кийин көрсөтөбүз: мына, 10 миңибиз даяр, кааласаңыз, азыр жүктөп кетиңиз, кааласаңыз, кийин жүктөп кетебиз деп. Анан дагы 10 миңдин акчасын алып туруп, анан коебуз, только заказ менен. Анан срочно кереги эле 7000, 8000 бизде болбойт, бизде жок дегенде ошо 10 000. Так, жүктөп бериши менен шаар ичине 6 сомдон доставка кылып атабыз. Алыс жерге кичине кошулуп калат. Алыс жер дегенде ушул Барпынын чекеси, Октябрьский жактарга уже 6 сом 50 тыйындан болуп калат. А шаар ичи, могу Ынтымак, Благовещенкага 6 сомдон доставка кылып атабыз, өзүбүз алып барып төгүп беребиз. Ушу, туугандар, кирпич керек болсо, звонок кыласыздар. Звонок кылып туруп, бабаш бергенден кийин бир айдын ичинде чыгарып беребиз, минимум 25 күндө. Ушу, туугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, суроолор болсо беребиз.